Күндүн маанилүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы өз ишин баштайт. Саламатсыздарбы? Бир суткада 279 адамдан коронавирус аныкталды. Өкмөт дар-дармектердин баасын бир калыпта кармоо тапшырмасын койду. Ушул жана башка маалыматтардан алгач кыскача түрмөк. Коронавирустан 7 адам каза болуп, арасында медицина кызматкери жана жаш энелер дагы бар. Илдет күч алып бейтаптарга орун жетишсиз, кырдаалдан чыгуунун жолун коомчулук сунуштап жатат. Коңшулар менен курчуп кеткен мамилени мураска алган президент парламенттин жыйынында сөз сүйлөдү. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык дегенекчи, коңшуларыбыз менен мамилени түздөп, алардын бизге болгон ишенимин бекемдөө аракетине мени президент алгачкы бир жылдык убактым кетти. Бүгүн өкмөт мүчөлөрү ант берип, жогорку кеңеш жайкы каникулга тарады. Мен Боронов Кубатбек Айырчевич, Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Айрым мамлекеттерде эпидемиологиялык абал жакшырганына карабастан дүйнөдө COVID-19 инфекциясы өтө тездик менен жайылууда. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башкы директору билдиргенин РИА Новости жазды. Айрым өлкөлөр мурдагы жашоосуна кайтып, ишин уланткандан бери оору өсүп баштады. Көп адам вируска туруштук бере албай калды. Биз оор кырдаалдан дагы деле чыга албай жатабыз деген кебиресүз. Ал эл аралык уюм 30 июнда Кытайда өпкөнү жабырткан оорунун белгисиз түрүнүн очогу чыкканы тууралуу маалымат алганда жарым жыл толгонун белгилеген. 6 ай ичинде оору жуктургандардын саны 10 миллионго жетип, 500 миң адам каза болгондугун кошумчалаган. Буга чейин дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун башчысы дүйнө пандемиянын кооптуу жаңы фазасына өткөндүгүн билдирген. Анын айтымында бул адамдардын үйдө отуруп айыргенден тажап же жумуш издеп сыртка көп чыгып жаткандыгы менен байланыштуу. Бул учурда вирус мизин кайтара элек болчу. Сактанбасаң өз убалың өзүңө. Коронавирустан каза болгондор көбөйүп, жуктургандардын саны артып барат. Бүгүн бул оорудан 7 жаран каза болду. Арасында жаш энелер дагы бар. Саламаттыкты сактоо тармагында эмгеги сиңген дарыгер айымды да илдет алып тынды. Сактануу зарылдыгы күч, бирок жарандардын кайдыгерлиги дагы деле солгундай элек. Бүгүн жугуштуу илдеттен массалык өлүм катталды. 7 жаран каза болду. Алардын баары коронавирус диагнозу менен көз жумгандар. Республикалык клиникалык ооруканасынан 2 эркек бейтап, бири 55 жаштагы, бирөө 76 жашта. Ош шаардык клиникалык ооруканасынан 70 жаштагы аял киши, 49 жаштагы аял киши. Номер 2-чи клиникалык төрөтүйүнөн 27 жаштагы келин. Жайыл аймактык ооруканасынан 44 жаштагы эркек киши. Кыргыз Түрк достук ооруканасынан 53 жаштагы эркек киши. Жалпы каза болгондордун саны 57. Каза болгон айымдардын бирөөсү 1949 жылы туулган дарыгер болчу. Ал өмүрүн акырына чейин ички иштер министрлигине караштуу Ош шаары жана Ош облусу боюнча медициналык стационарда эмгектенип келген. Дарыгер коронавирусту өзгөчө кырдаалдар кызматкерин дарылап жаткан учурда жуктуруп алышы мүмкүндүгү айтылууда. Маркум 22 июнь күнү ооруп ооруканага кайрылган. Бүгүн 30 июнь күнү эрте менен каза болуп калды. Вице-премьер Эркин Асрандиевтен дагы илдет аныкталып калды. Учурда Асрандиев ишин очолонуу режиминде улантып жаткан айтылат. Оорусу жеңил формада өтүүдө, ал тийиштүү дарыланадан өтүп жатат жана өзүн жакшы сезип калды деп айтылат маалыматта. Ал эми бул сыяктуу илдетти жуктуруп алгандардын саны жаңы учур боюнча 279. Оор абалда көп болуп атат. Оор абалдагыларды биз ушул улуттук госпиталда, биринчи ооруканада калтыралы деп ушундай чечим кабыл алынып, абалдагыларды бардыгын ушул Гансиге жиберели дегиле. Бүгүнкү күндө бул жерде эмне себеп болуп атат? Эң негизгиси буна концентраторларды, искусственный вентиляция легких аппараттардын жетишпестиги. Ошондой эле өкмөттүн аппарат жетекчиси Талайбек Темиралиев, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жаманкулов, юстиция министри Марат Жаманкулов, транспорт жана жолдор министри Жанат Бейшенов оорулар менен байланышта болгондуктан оочолонуп иш алып барышууда. Бүгүн алар парламенттин жыйынына катыша алышкан жок. Бишкек шаарында 182, Чүй облусунда 36, Ош шаарында 1, Ош облусунда 1,
Narын облусунда 10, Жалабат облусунда 7, Ысык Көл облусунда 18, Талас облусунда 15, Баткен облусунда 9. Ушуну менен Кыргызстанда COVID-19 аныкталган учурлардын саны 5296 жетти. Кечээ күнү социалдык тармактарда видео тараган, анда унаанын ичинде адамга жасалма демалдыруу жасап жатышат деп айтылат. Анда көрүнгөндөй эле унаанын эшиги ачык турат. Андагылардын бирөөсү жасалма демалдыруу аракетин көрүп жаткандыгын көрүүгө болот. Бул окуя улуттук госпиталда болгон. Андагы эки адам тең каза болуп калган, анткени дарыгерлер жетишпей калгандыгын жүйө келтиришет. Мына көрүнүп тияктан бирөө баса албай калды. Уже тиякта искусственный дыхание кылып атат мына моюнт. Жигиттер абайлагыла. Мурдараак министрлик тараптан оору жайылып жатканын, бул учурда дүрбөлөң түшпөө керектигин эскерткен болчу. Аны менен катар тез жардам кызматы келбей калган учурда жарандар өз унаасы менен бейтапканага бет алуу керектиги айтылган. Мүмкүнчүлүк боло турган болсо, өзүңүздөрдүн машинаңыздарда алып келсеңиздер, эч ким отказ бербейт. Мен расмий түрдө айтып кетип атам. Кээ бирде түшүнбөстүк болуп атат. Жок, скорый менен келгиле дегендер. Эми ал жерде жетекчилер билген, кээ бир врачтарга ушундай маалымат жетпей калгандыр. Аны да туура түшүнүш керек. Бирок бүгүн расмий түрдө айттык. Ошол жерде дежурный врач болобу, кезектеги врач болобу, ушу бөлүм башчы болобу, бардыгына тапшырма берилди. Эгерде клиникасына карап туруп оор боло турган болсо, алар жаткызууга мажбур. Бул учурда президент эпидемиологиялык абал боюнча өлкөгө чектөө кирбей тургандыгын билдирди. Бирок ошол эле учурда аш тойлорду өткөргөндөр болуп жатканын, алар мындай ыкмасы менен мамлекетке болгон чыккынчылык деп атады. Үй бүлөбүздүн, жакындарыбыздын, өзүбүздүн жана элибиздин ден соолугу үчүн ар бирибиз жоопкербиз. Калкыбыздын ден соолугуна кайдыгерлик кылып, элге душмандык кылбайлы. Алдын айрым мекендештерибиз, аткаминерлер массал иш-чараларды, тойлорду өткөрө башташты. Бул улуттун саламаттыгына жана коопсуздугуна жасалган кыянатчылык. Март айынан бери уйку көрбөй эмгектенип жаткан дарыгерлерибиздин, тартип сакчыларынын, башка тийиштүү кызматкерлерибиздин күнү түнү дебей кылган мээнетине жасалган кыянатчылык. Республикалык штаб абалдын оорлошуп бараткандык себепке болгон мындай тойлорго расмий түрдө тыюу салуу чарасын карап чыгууга мезгил жетти. Ал эми Казакстанда өзгөчө абал алынгандан бери оору жуктуруп алгандардын саны 7 эсеге көбөйдү. Буга байланыштуу өлкө башчысы кайрадан карантиндик чарасын киргизүүнү тапшырды. Учурда тиешелүү тармактар карап жатышат. Бир сутка ичинде аталган өлкөдө 1613 адам илдетти жуктуруп алды. Ал эми жалпы жуктуруп алгандардын саны 37 миңден ашты. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигинин аппаратынын кызматкерлеринин 30% гана жумушка чыгууда. Бул тууралуу 30-июнда министрдин орун басары Мадамин Каратаев коронавирус боюнча онлайн брифингде билдирди. Көп медицина кызматкерлери, дарыгерлер ооруп, саламаттык сактоо министрлигинин аппаратында да 30% иштеп жатат. Андан тышкары ооруп жүргөндөр көп болууда. Аларды биз аралыктан иштегиле чыкпагыла деп жатабыз, деди Каратаев. Соңку бир сутка ичинде өлкөдө коронавирус жуккан 47 медицина кызматкери жаңы катталды. Алардын 33'ü Бишкекте, 7'ü Талас облусунда, 4'ü Ысык Көл облусунда, 2'ü Нарын облусунда, 1'ü Чүй облусунда. Жалпысынан COVID-19 жуккан медицина кызматкерлеринин саны 830'ға жетти. Кыргызстанда эпидемиологиялык кырдаалга байланыштуу медициналык кызматкерлердин кадрлар резерви түзүлдү. Өзгөчө абал алынгандан бери илдетти жугузгандардын саны кескин өсүп жатат. Айрыкча Бишкек шаарында ооруну жугузгандардын саны көбөйдү. Буга медициналык талаптардын сакталбаганы негизги себеп болууда. Натыйжада ооруканаларда орундуктар жетишсиз болуп, обсервацияга алынгандарды жайгаштыруу маселе жаратууда. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча, COVID-19 вирусун жуктуруп алгандар үчүн өлкөдө 2156 орун даярдалган. Анын ичинде 767 орун Бишкек шаарында жайгашкан. Деген менен акыркы учурда бейтаптын саны өсүп жатканына байланыштуу орундар тез эле толуп калышы мүмкүн экени айтылууда. Мындай учурда ооругандар кимдер менен контактка барганын тактап чыгуу абдан кыйын. Буга чейин Ош шаарында оорукана катары 240 орунду 60 чатыр тигилген. Бирок талага тигилген палаткалар күндүн ысыгынан оорулууларга ого бетер коркунуч алып келиши мүмкүн. Андан көрө Бишкек жана Ош шаарындагы мейманканалардын бардыгын ооруканаларга айландыруу зарыл дешет. Бүткүл мейманканаларды, ушул Кыргызстанда болгон мейманканаларды, Бишкектеги мейманканаларды ооруканага айландырыш керек. Бул мамлекеттин ушундай өзгөчө кырдаалда андай ишке барууга жана
Al men çıktım kaysana türü bol bolsun an alıp koygon okuğu bar. Bul komissiya bolsa baş mizam bolsa tili körsötülgön. Анткени элдин мамлекет башына кыйынчылык түшкөндө мамлекет андай мамлекеттин кызыкчылыгына элдин кызыкчылыгын алганга да. Республикалык штаб буга чейин бир катар ооруканаларда пневмония менен жабыркагандар үчүн 400'ден ашуун орун даярдалганын билдирди. Ага ылайык улуттук госпиталдын урология бөлүмүнө 150 жана Манас аэропортунун аймагында обсервациялык жайга дагы 200 керевет коюлган. Соңку учурда күнүгө 300'дүн тегерегинде адамдын илдет жуктурганы айтылууда, бирок официалдуу эмес маалыматтарда оору жугузгандардын саны мындан бир нече эсе көп. Саламаттык сактоо министринин оорулуларды обсервацияга кармап отурганы дагы туура эмес дейт Чолпонбек Абыкеев. Обсервацияны азыр кереги жок, обсервация уже чыгып кеттик, ал учурдан чыгып кеттик да. Колунда бар адамдарга кайрылып, ошол мейманканаларга кете турган чыгымды төлөп берүү жагын, анан эгер өздөрүндө ылайыктуу имараттар болсо, ошол оорукана кылып которуп берүү жагын сураш керек да. Биз эмес чоң-чоң кыйын мамлекеттер дегендер дагы өзүн чыдамы кетип атат да. Ошон үчүн мен ойлойм, эми ар ким өзүн аракет кылыш керек. Ооруканага батпай атсалар эле көчөгө түшүп салмак. Анан баягы мейманканасында алар убактылуу элге гостиница кылып берген акчадан көрөкчө элге жардам кылайын деп атат да. Менин жашаган үйлөрү обсервацияга кандай ыңгайсыздуу болушу мүмкүн, бирок мүмкүн башка отелдерди берсе деле болот. Саламаттык сактоо министрлиги учурда тез жардам кызматына унолор тартыш болуп жатканын айтууда. Бул жерде тез жардам машинасы мына үлгүрбөйт. 3950 кайрылуу болду. Мына кече 4000'ден ашык кайрылуу болду. Бул жерде кебирде ошон үчүн жетишпегендигин себебинен дагы биз мына Кубат Айылчыевич Бороновтун Кыргыз Республикасынын премьер-министринин тапшырмасы менен мына биз башка мамлекеттик органдардагы тез жардамды дагы алып, азыр биз буякта иштетип атабыз. Мисалы, Кара Балта, Бишкек жолбочу болсо, Кочкор Бишкек, Нарын Бишкек жолусу, Балыкчы Бишкек дегендерди кыскартып, ошолордун маршруткаларды скорыйга алыш керек да. Скорыйга алдырыш керек. Анализ ыкмалары так болбой жатканда Кыргызстанда пневмония илдетин жуктурду деген бейтаптардын баарында азыр коронавирус экенин адистер айтып жатышат. Бунун бардыгы коронавирус болгондон анан эмнеден болмогуру? Жөн эле боло бербейт да. Сасытмоо эч качан мынчалык пневмонияга алып келбейт. Коронавируска каршы республикалык ыкчам штаб 7 жайда жалпысынан пневмония илдетин жуктуруп алгандарга 761 орун бар экенин кабарлаган. Алардын 270 улуттук госпиталда, Манас аэропортунун жанындагы Мурда Ганси базасы жайгашкан жерде 200, Воронцовка айылындагы курортология институтунда 120, номер 1-чи ооруканада 80, темир жолу ишканасынын ооруканасында 40, улуттук фитизатрия борборунда 38, улуттук хирургия борборунда 13 орун бар. Учурда коронавирус деген диагноз расмий түрдө 18 марттан 30 июнга чейин 5296 адамга коюлду. Алардын ичинен 57 бейтап кайтыш болуп, 2370 бейтап айыгып чыкты. Айжигит Матраимов, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Өлкөдө коронавирус эмес пневмония диагнозу менен ооругандар көбөйүүдө. Өпкөнүн сезгенүүсү менен кайрылган жарандарды буга чейин ооруканалар кабыл албай жаткан. Эми алардын саны өсүп, көзөмөл кылууга аргасыз кылууда. Учурда аталган дарт менен ооруган 1500'дөн ашуун бейтап бар экени айтылат. Борбор калада бул оорудан жапа чегип кайрылгандар үчүн орундуктар даярдалды. Бүгүн экс-президент Алмазбек Атамбаев да пневмония дартына чалдыкканы белгилүү болду. Вишчер алып этот бир да больница алып этот мени. Бул тасма Бишкек шаарында тартылган пневмония дарты менен ооруп кайрылса, эч бир оорукана алган эмес. Пневмония дейт. Кусуп атат уже. Дем албай жатат. Бир да больница алып этот, бир да больница алып этот. 118-ти келбей атат, албай атат. Коронавирус деп шектенип бейтапканага баргандардын көпчүлүгү өпкөнү сезгениши деген оору менен кайрылганын саламаттыкты сактоо министри билдирген. Илдетке каршы күрөшүү эми башка алгоритм менен иштеп баштайт. Оору күчөп жаткандыктан аларга атайын орундуктар даярдалды. Пневмонияга деп Ош шаарына даярдалып аткан бар месталар азырынча больницаларда орун жетиштүү. Бизде азыр андай случай больница албай койду деген случай боло элек. Эгерде пневмонияны колунда
подтверждённый болсо, анан бизде эспосун текшерет барганда. Эспосу ниже 90'dan ниже болгон болсо, биз обязательно больницага жаткырып жеткирип жаткырганга аракет кылабыз. Буга чейин аталган аныктама менен 1500'дөн ашуун киши кайрылса, март айынан бери 54'ү каза болгон. Демек олуттуу жайылып бара жатканына кабар берет. Ал эми Ош шаарында салыштырмалуу абал туруктуу, анткени бул жайга күнүнө 200-300 адам өпкөсүн текшертишет. Карантин болуп дагы, карантинде дагы элдер келип түшө албай, тигинеме кылбат, элдер келип түшө албай. Үйдө отуруп калгандыгына салыштырмалуу, былтыркыга салыштырмалуу быйыл бизде бир азыраак болду. Былтыр 5 айдын ичинде 20825 болсо, быйыл 5 айдын ичинде 10243 болду. Бишкек шаарында тез жардам кызматына кайрылгандардын басымдуусу да пневмония менен жабыркагандар, аларды көзөмөлдөгө тез жардамда жетишпей жатканы айтылат. Ошто болсо 10 тез жардам унаасы иштеп, кырдаалга байланыштуу дарыгерлер көпчүлүк учурда жетише албай калгандыктан телефон аркылуу кеңеш берүүгө аргасыз. Күндө 200-250-300 чейин вызов тартышат. Болушунча консультация берип атабыз. Кеч калуулар болуп атат. 2 саат, 3 саатка чейинки кеч калуулар болот. Бул деген бул машинанын жетишпестигинен болуп чыгып атат. Бүгүн бул оору менен мурдагы өлкө башчы Алмазбек Атамбаев да ооруп калды. УКМКнын маалымат кызматы Атамбаев 29-июнда өзүн начар сезип жатканын айткандыктан, андан COVID-19га анализ алынганын, жыйынтыгы таза чыкканын, ошол эле күнү онлайн консилиумдан кийин өпкөсүнүн эки жагында сезгени бар экени аныкталганын 30-июнда билдирди. Мэрим Алмазбек кызы Мирзат Нууманов, 7-чи канал, Ош. Ош шаарында коронавирустун алдын алуу максатында бир катар мекемелерде жана коомдук жерлерде дезинфекциялоо иштери жүрдү. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Өзгөчө кырдаалар министрлигинин маалыматында 29-июнда шаардагы ири базарлар, 3 мечит, 4 балабакча, 5 банк, 2 май коюучу жай, 3 аялдама, 4 эт сатуучу жай, 18 кичи дүкөн, ошондой эле Ош облустук администрациясынын жана Ош шаардык мэриясынын имараты толугу менен дезинфекция болду. Буга чейин Ош шаардык мэриясынын 6 кызматкери COVID-19 жуктуруп алганы аныкталган. Коронавируска каршы республикалык чам штабтын маалыматында шаар боюнча 29-июнга чейин 650 киши коронавирус жуктуруп алган. Алардын 196'sı айыгып, 6'у каза тапты. Өкмөт дар-дармектердин баасын бир калыпта кармоо тапшырмасын койду. Саламаттык сактоо министрлиги болсо Борбор каладагы элдерди дүрбөлөңгө түшпөөгө чакырып, дар-дармектер жетиштүү экендигин билдирди. Анткени коомчулукта дары каражаттары жетишсиз болуп жатканы, баалар өссү деген кептер тараган. Ал эми фармацевттер баалар өспөгөнүн, бирок вируска каршы дар-дармектердин баасы жогору ойдон калып жаткандыгын билдиришти. Кече күнү биринчи вице-премьер-министр дары-дармектердин баасынын өсүшү боюнча чукул жыйын өткөрдү. Анда бааларды убактылуу жөнгө салуу боюнча жумушчу топ түзүү тапшырмасы берилди. Саламаттыкты сактоо министрлигинин алдында атайын дары-дармек менен камсыздоо департаменти бар. Деген менен дарылардын баасын эч ким көзөмөлгө албайт. 575 сомдон башында алдык элек, азыр ошо дарылар бир 700 сом болуп калыптыр да. Мына ошо-ошон дарылар, элементарный парацетамол. 1-2 сомго, бирок разница бар. Мисалы, парацетамолдор до бар. Ондон болчу эле азыр 12-13 сомго чейин бир аз көтөрүлдү да, так. Андай эле эмес. Коомчулукта айрым дарыканаларда дары жана медициналык ар кандай каражаттардын баасы өсүп жатканы айтылууда. Бирок расмий орган баа канчага жогорулаганы боюнча маалымат берген жок. Мындай кырдаалда ар дайым дары менен жашаган жарандарга кыйынчылык жаралган. Бир жактан дарылардын кымбаттыгы болсо, экинчи жактан кризистик кырдаал оор келүүдө. Мына сахар менен ооругандар, маошо басматик менен ооругандар, инсулин алып аткан адамдар бар. Мына ошол адамдардын дары алуусуна, дарылануусуна, ооруканага жатууга өтө кооптуу болуп шарт болбой жатат. Мына биз 2 айда, 3 айда бир больницага жатат элек. Азыр больницага жатканы даже биз үчүн коркунучтуу. Дарылар кымбаттады, кымбаттаган үчүн багы экономия менен эптеп оору күч алганда гана ичип, оору кой берген учурда ичпешке туура келип атат. Себеби азыркы учурда жумуш да жок. Дарылар кымбат. Өкмөт дары-дармектин баасын бир калыпта кармап туруу тапшырмасын койгон. Деген менен фармацевттер маселени өкмөт чече албайт деген пикирде. Анткени Кыргызстанда бир да дары иштеп чыгаруучу завод жок. 99% чет өлкөлөрдөн ташылып келет.
Бир дарыны сырттан алып кирүү үчүн 1 айдан 3 айга чейин убакыт керектелет. Адистер ушундай узакка созулган текшерүүлөр аргасыздан бааны кымбаттатып коёрун. Экинчи тараптан контрабандага жол ачаарын айтышат. Бул жакка келгенде раптан ушкасы бар, сертификатсыз бар. Ал деген 1 ай бир айлык болот. Кармайт. Мисалы, 5 миллионго Россиядан заявка берсек, ушул дарыны аптекага сатышыбыз үчүн алып келип аптеканын фотосуна көрсөтүп, 1 ай убакыт кармайт. Аябай неме процесс да мындай жай. Эгерде өкмөт бааны бир калыпта кармоо аракеттерин көрсө, анда дүмүнөн дары ташыган фармацевттерге жеңилдик жаратышы керектигин айтышат. Ага карабай пандемия башталгандан бери көйгөй болуп жаткан дары каражаттары менен иштеген жеке ишкерлерге бир да жеңилдик же жардамдашуу боло элек. Келгенден растамашкасы бар, аны департаментке барып сертификация алыш керек. Ошол процедура бизге көпкө туруп калууда. Бул биринчиден, экинчиден биздин ушул аптечный системада иштегендерге өкмөт тарабынан өтөлө көп колдоо болбой жатат да. Борбор калаада дары каражаттарынын жетишсиздигинен дүрбөлөңгө түшүү башталган. Мындан улам бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары препараттар жетиштүү экенин айтып кайрылуу жасады. Ооруканаларда запас бар, анан кийин аптекаларда биз мына кээ бир аптекалар эми көпчүлүгү так бердиби, так бербедиби маалыматтарды билбейм. Алар боюнча чоң компания, фармацевтик компаниялар боюнча бизде маалымат бар. Бүгүнкү күндө жетиштүү керек дары-дармектер. Дары-дармектер боюнча эч кандай мындай паника, ажиотаждын кылышы кереги жок. Мына эртең калбай калат экен, мен баарын сатып алайын бүгүн деген. Кошумчалай кетсек, дары-дармектин баасынын өсүшүнө доллардын да түздөн-түз тиешеси бар. Анткени басымдуу дарылар чет өлкөдөн келет. Пандемия башталып доллар көтөрүлгөндө дары-дармектердин баасы 20-30% чейин көтөрүлгөн эле. Кече доллар 80 тыйынга жогорулаган, өсүү бүгүн дагы байкалды. Роза Ахматжан кызы, Бахтияр Асылбек уулу, 7-чи канал, Ош. Бүгүн өкмөттүн курамы парламентте ант берип, жыйынга мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков катышты. Президент коронавирус боюнча абалга күздөгү өтө турчу шайлоо жана укук коргоо органдары өздөрү да коррупцияга малынып жаткандыгы тууралуу айтып, көпчүлүк көңүл бөлө турган орчундуу жагдайларга токтолду. Кенен кабарчыбыз айтып берет. Кыргыз Республикасынын өкмөт мүчөлөрүнүн ант берүү аземин баштоого уруксат этиңиздер. Мен Боронов Кубатбек Айылчиевич, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин жана Кыргыз Республикасынын президентинин алдында Кыргыз Республикасынын конституциясын жана анын мыйзамдарын ыйык сактоого өз милдеттеримди ак ниет жана берилип аткарууга жана Кыргызстандын элине кызмат кылууга ант беремин. Жогорку Кеңештин кезексиз жыйынында өкмөттүн курамы ант берип, отурумга президент Сооронбай Жээнбеков дагы катышты. Мамлекет башчысы баяндама жасап, жаңы өкмөттүн ишине ийгилик каалап, өлкөдө абал курч экенине карабай, илдет менен күрөшүү тынымсыз жүрүп жатканын баса белгиледи. Ыкчам түрдө өзгөчө абал режими киргизүү өлкөбүздү пандемия коркунучунан сактап калууга өбөл көтүзгөн. Тәртіпті, санитардық, эпидемиологиялық нормаларды бекем сақтап, қырдалды, көзөмөлдө кармадық. Инфекциянын жугузунун темпи төмөндөй баштаган. Ошол эле учурда экономикалык чөйрөнүн ишке жөндөнүлүгүн сактап калуу муктаждыгына туш болдук. Президент шайлоо маселесине дагы токтолуп, күздө боло турчу шайлоо бир гана президент менен өкмөттөн гана эмес, депутаттардын өздөрүнөн да көз каранды экенин эскертти. Атка минерлерди элге курулай убада бербөөгө чакырды. Бардык партияларды шайлоону таза өткөрүүгө чакырам. Өлкөбүздүн келечеги үчүн жоопкерчиликти унутпоону өтүнөм. Үгүт иштерин жүргүзүүдө ыплас шайлоо технологиялары пайдаланбай, асманда кайды алып берем деп элди курубадан менен алдабай, реалдуу программа негизинде шайлоо өткөрүү ар бир партиядан, ар бир талапкерден көз каранды. Тиги же бул партия президенттин колдоосун алыптыр деп айтылган кептер чындыкка коошпойт. Бул туурасында мамлекет башчы Сооронбай Жээнбеков парламентке кайрылуу жасап жатып билдирди. Жээнбеков бардык партияларга карата бирдей шарт түзүлөрүн баса белгиледи. Бир кудайга анан элим ишенем. Мына менде мына ушундай ички эркиндик бар. Эркиндик бар. Буюрса алдыда келе жаткан шайлоодо мына ошол ички эркиндигиме таянып, баарына бирдей калыс шарт түзүп берүүгө аракет кылам.
Buyursa şaylada jeñip kelgen partiyalardın kimisi olmasın, memlekettin kızılçılığında çok iştegenge dayarmın. Urmattu deputattar, urmattu sayası partiyanın ökülderi, şaylağın taz ötüşü menden jana ökmetten gana köz kıran demez. Президент алгачкы жылын Кыргызстандын тышкы саясатындагы чиелешкен маселелерди жөнгө салууга коротту. Азыркы тапта чет өлкөлөр менен мамиле жакшырганын кошумчалап, чек арадагы көйгөйлөрдү чечүү үчүн иш алып барып жатканын баса белгиледи. Мен мамлекет башлыгына келгенимде тышкы саясатта чиелешип калган маселелерди коңшулар менен акыркы жылдары курчуп кеткен мамилелерди мурас калдым. Тышкы саясатта түйүн болуп калган маселелерди чечүүгө көп убактымды жана энергиямды короттум. Алыскы туугандан жакынкы коңшу артык дегенекчи коңшуларыбыз менен мамилени түздөп, алардын бизге болгон ишенимин бекемдүү аракетине мени президент алгачкы бир жылдык убактым кетти. Коррупция коомубузду артка тарткан чоң кемчилдигибиз. Кыргыз темир жолу, мамлекеттик каттоо кызматы, сот системасында коррупциянын бети ачылды. Мындай жемкорлуктун гүлдөп кетиши тиешелүү органдар коррупционерлер менен табакташ болуп кеткенинен улам ушундай кырдаал жаралды, деди президент. Бул эми схема кечээ жакында пайда болгон эмес да. Бул көп жылдан бери келеаткан схема деп мына эсептейбиз. Мына ушундай маалыматтык органдар мага да беришти. Эмнеге бул ачталган эмес? Эмне үчүн дегенде, ошо текшерүүчү органдар менен ошол жердеги иштеп жаткан, темир жолдо иштеп жаткан кызматкерлер менен алар биригип алып бул схеманы түзгөн. Ошондуктан көп жылдан бери бул схема ачыкка чыккан эмес. Биз ичип жеген аткамилер менен гана эмес, аларды жаап жашырып, кошо табакташ болуп келаткан укук коргоо органдарына да бетин ачышыбыз керек. Турсунбек Акундун айтымында президент коррупция менен аеосуз күрөшүп жатат. Ал эми коррупциянын тамырын кыркчу тиешелүү органдар кашаңдыгын көрсөтүп иштей албай жатат, дейт. Азыр коррупция менен күрөшүп аткан чынында айтканда жалгыз президент. Мамлекет башчыгын аракет көрүп туруп да жалгыз чийилдеп атат. Бүт бардык жерде үнү жеткенче өкүрүп, кыйкырып, талап кылып, кустуруп дегендей кызматтан алып мүмкүн болушунча президент гана күрөшүп атат жалгыз. А бирок жалгыздарак бак болбойт, бул башка бизде башкы прокурор деген бар, фин полиция деген бар, мамлекеттик укук коргоо органдары бар, канчалаган агентстволор бар, комитеттер бар, министрликтер бар, премьер-министр бар дегендей булардын баардыгы аракет кылыш керек да. Ошентип парламент мыйзам долбоорлору менен толук кандуу таанышпай эле дүңгүнө мыйзам долбоорлорун кабыл алып жайкай салууга тарашты. Токтайым Үмөталиева депутаттар эл кызыкчылыгын көздөбөй өз кызыкчылыктары үчүн шыгырата мыйзамдарды шашылыш өткөргөнү коомчулукту сыйлабагандык деп сыпаттайт. Биздин кеңдерге көзүр аткан, сууларга көзүр аткан, жерлерге көзүр аткан күчтөр ошондой лобби деп коет, өздөрүнүн топторуна шайлоо кезинде өздөрүнө керек адвокат жана депутаттарга каражат берет, аларды сүрөт. Ал ошо сүргөн адамдардын депутаттар келип жана айтып атпайсызбы, чимкирик депутаттар анан балык депутаттар отурат, эч нерсе кылбайт деп. А ошо балык депутаттардын как раз ошо колдору кайсы маалда чогуло калышат. Алар ошо жанагы добуш берерде, оптом добуш берерде чогулуп калат. А башка учурда өздөрүнүн кызыкчылыгын колдоп, элдин кызыкчылыгын колдогон жок. Парламент рекордтук көрсөткүч менен 136 мыйзам, 614 токтом кабыл алып, жарандардын 15372 кайрылуусу кабыл алыныптыр. Жогорку кеңештин регламентине ылайык депутаттар 1-июлдан тарта өлкө аймагындагы шайлоочулар менен жеринде иш алып барышы керек. Август айында эмгек өргүүсүнө чыгышат. Парламент сентябрь айынын алгачкы жумушчу күнүндө ишин баштайт. Быйыл 4 октябрда жогорку кеңештин 7 чакырылышына депутаттар шайлоо болот. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7 канал, Бишкек. Редакциябызга акыйкат издеген арыздар көп келет. Басымдуусун соттон адилеттиги издеп таба албаган жарандар түзөт. Алсак алданып, чындык издеген Жалал Абад шаарынын тургундары сотко ишенбөөчүлүк келтиришкен. Анткени бир эле иш райондук сотто башка, шаардык сотто башка чечим чыккан. Алар Жалал Абаддагы соттордон адилеттүүлүк таппай, өнөө президентке жетпей жаткандыгын айтышат. Кенен кийинки материалда.
3 жылдан бери сот адилеттүүлүгүнө жетпей келем деген сыланган Эгембердиева редакциябызга арыз менен кайрылган. Анда күрөөкана иштетип жүрүп, чала тааныш адамдарга 1 миллион сом акчасын алдатып алдырып койгонун жазган. Аны өндүрүү үчүн Жалбат шаардык сотуна кайрылат. Бирок 3 жыл бою улам отурум жылдырылып, чечим чыкпай коёт. Ушул эле арыз менен Сузак райондук сотуна кайрылып дагы чындык таппай койгонун айтууда. Малабаев Нурбек азыркы мезгилде Айыл чарба министрлигинде иштейт. Жана Сулайманкулова Тамара, Эрматова Тамара сыяктуу жарандар менден 171 000 доллар акчасын алышып, бербей жүргөндүгү тууралуу 2017 жылы кылмыш иши козголуп, 166 беренен 4 бөлүгүнүн 2 статьясы менен козголгон кылмыш ишини тергөөдөн одоно мыйзам бузуу жолу менен сотко өткөн. 7-чи каналга акыйкат издеген арыздар көп келип түшөт. Алардын дагы бири Жалабат шаарынын тургуну Гүлжамал Былыковадан келген. Айтымында үй сатып алам деп шылуундарга алданган. Сот аркылуу чындык табам деп ойлогону менен Жалабат шаардык соту тескерисинче жабырлануучу тарапты күнөөлүү деген чечим чыгарып берген. Орто жолдо арызыңарды кайтып алгыла деген таризде баласынын өмүрүнө коркунуч жаралып коркутууларга кабылган. Карим Фазиз 15 жылга эң жоктон 15 жылга камалыш керек. Анткени мен 2 бирдей уулумду ошол кездеги 3 жашар уулумду неберемди ошондой эле уулумду бычак менен коркутуп машинага салып кетишкен. Жана эркинен чектеп өлтүрүүгө максат кылышкан. Соттук иштер бүгүнкү күндө да уланып келүүдө. Экинчи тараптын апелляциялык арызы менен дагы деле өндүрүш иши Жалабат областык сотунда каралып жатыптыр. Ал эми Сузак райондук соту болсо ишти прокуратурага өткөрүлүп берилсин деген чечимди чыгарган. Каралып уже кайра Сузакка кароого жөнөтүлгөн. Бирок ага карабастан тиги жабырлануучу жаңы ачылган жагдай менен кайра бизге кайрылгандыктан Жалабат облус сотуна кайра иш Жалабат облус сотунун өндүрүшүнө келип түшкөн. Кыргызстанда 2010 жылдан бери сот системасын реформалоо иштери жүрүп келет. Ал үчүн 2022 жылга чейин 17 миллиард сом каражат керектиги да айтылган. Миллиондогон каражаттар бөлүнгөнү менен реформадан дайын жок. Себеби карапайым элдин басымдуусу дагы деле кыргыз фемидасынын тараза ташы так эмес деген пикирде. Бирөөнүн ордуна ротациялоо сыяктуу тенденцияларды булар реформа катары деп түшүнүп жатат. Андай эмес да. Бизге окшогондорду алдайт, боптур дейт, барсаң ишин бүтпөйт, эртең күрсү күнү дейт, анан кайрылуу жок бар. Соттор таза эмес. Чечиле турган нерсени создук турган ушулар көп да. Мен жеке ишимде да андай ситуациялар көп болот. Соттордон адилеттүүлүк таппай жүргөн жогорудагы каармандары Жалабат шаардык сотуна ишенбөөчүлүк келтиришкен. Бир эле иш райондук сотто башка, шаардык сотто башка чечим чыккан. Ага карабай судьялар жаза алышкан эмес. Укук коргоочулар да тактыктан тайган судьялар ары барса иштен алынып, жарытылуу жазага тартылбай жатканын айтышат. Мындай практикада болуп атат, өзүм да көрдүм мындайдычы. Мыйзамды сонун чыгар. Мисалы жогору сот бузду муну чечимдичи. Кайра келди ал чечим. Все, анан жогору сот айткандай кылып чечим чыгарды. Биринчи инстанция, экинчи инстанция. А жогору сотко барса кайра бузуп отурат да анычы. Кошумчалай кетсек, өткөн 2 жыл аралыгында мыйзамды бузгандыгы үчүн 10 сот кызматынан бошотулуп, 26 сот тартип жоопкерчилигине тартылган. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Жалалбат облусу. Учурда дүйнө жүзүндө оорулар жашарып бара жаткандыгы ачуу чындык. Баткен шаарынын кичинекей тургуну Мадина Эмилбекова аккан оорусу менен 4 жылдан бери жабыркап келет. 6 жаштагы Мадинанын 6 айлык өмүрү калган. Индияга барып операция жасатуу жолу менен кичинекей наристенин өмүрүн сактап калууга мүмкүнчүлүк бар. Кыргыз элинен жардам күткөн наристенин апасы Дилфуза Исламова 7-чи каналга кайрылып отурат. Бактылуу балалыктын ордун оору менен алмаштырган Мадина Эмилбекова 6 жашта, 3 бир туугандын кичүүсү. Ал аккан оорусу менен 4 жылдан бери жабыркап келүүдө. Мадина Индия өлкөсүнө барып дарылануусу керек. Секелек кызын дарылануусуна 40 000 доллар акча каражаты керектелүүдө. Грипп болгон, ошо гриппте туура эмес лечениялар кетип, аккан оорусун айланып кеткен. 6 жашка келген болсо, ошо 6 жаштын жарымын жашыны бул больницада гана өткөрдү да. 3 жаштан бери. Ушу кызымдын айыгып кетишине себепчи болуп, мен кызыма кадыгер карабай кыргыз элим жардам кылыңыздар, сунуңуздар
Şimdi abar turistka koş kerek. Başka yolu jok deyt. Bul 6 aydında 2 ay ötüp ketti, 4 aylık oldu. Жардамдарыңызды. Дилфуза Исмаилова Мадинанын апасы. Ал жалгыз бой эне. Өспүрүм кыз ооруга чалдыккан мезгилде жолдошу таштап кеткен. Учурда бул үй-бүлө Баткен шаардык мэриясында аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн катарын толуктайт. Мадинанын тагдырына кайдегер карабаган жарандар. Эл-Сом аркылуу 0774 01 2804 номери аркылуу жардам колун сунса болот. Айжамал Мурзадоолат кызы, Азатбек Курбанбеков, Манас Исмаилов, 7-нчи канал, Баткен облусу. Жетинчи каналдын кызматкерлери тарабынан даярдалган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер кандайдыр бир окуялар, кызыктуу фактыларга, мыйзам бузууларга күйөлсөңүздөр, биз менен бөлүшүңүздөр. Элдик репортер сиздердин кызматыңыздарда. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламат алыңыздар.